Мотор жаңы басылган, а? Жок, жаңы эмес, 7-8 ай болду окшойт. А, 7-8 ай болду жасалган да мотордун. Моторду 7-8 ай капитальный ремонт кылып койгом дейт, туугандар. Мына, 2008-жылкы машина, 2008-жылкы. Документтер боюнча эмне дейин? Я документтер боюнча айдап тура берсе болобу? Туугандар, кааласаңыздар, айдап турасыздар, кааласаңыздар, купли продажа жазып берет экен. Кузовдо иштери бар экен. Баасы 355 000 коюп салды, 355 000. Мынакей, туугандар, дагы түшүп берет экен. Портер менден сурагандар кеп берип тур. Портер менден сурагандар, туугандар, мына, 355 миңге коюп салды. Будканын состояниясы жакшы. Основном косяктар мынау кузовдо экен, алдыңкы кузовдо экен, туугандар. Кузов дедимби, кузов дедимби, эмне дедим? Мына, достор, көрсөңүздөр болот. Эми Портерде, туугандар, билесиздер, самый главный мотору жакшы болсо, машиналар жүрө берет да. Мотору эле жакшы болсо, булар жүрө берет, туугандар. Эми дөңгөлөктөр средний состоянияда. Бул машина Москвада болот. Эгерде түшүнбөгөн суроолор болсо, через телефон чалып сурасаңыздар болот, туугандар. Мына, порогторду оңдош керек экен. Ичи ухоженный эле, зато лобовой целый, мафондор жайында. Мына, айдап иш кылып эле жүргөн Портер экен да. Мына ушундай, туугандар, 355 миңге баасы коюлду. Дагы түшүнбөгөн суроолор, любой суроолор, через телефон чалып сурасаңыздар болот, туугандар. Ушундай, 355 000 плюс торг. Салам алейкум.